Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууда туугандар, мына ушул карагер башка тайчыгат туугандар, эки буту ак, кыргыз жылкынын мыктысынан экен туугандар. Соорулары, сан эттери азыр буту колдорунда көрсөтөбүз. Мына сорун да көрсө, бир буту кыйшык туру. Ай, жаныбар. Кыргыз жылкы. Чө. Ой, ой, ой. Кара, кыргыз жылкы шоктугу жаныбар. Дагы арык экен, эти болсо оң болбойт бул. Соорулар жакшы туугандар, баардыгы бир бутун кыйшайтып турат. Мындай үзүк кашка бар туугандар. Пешенесинде точка, анан мурдунун учунда агы бар. Кабактарын карагыла, кош жылкы экен. Моюндар, буттун узундуктары, төрт бутуна туугандар жооп. Так, так. Жинденген. Ой! Карабайыр. Так, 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 так. Мына туугандар, ушундай өнөр күчтай. Баазы туугандар 90 миң, кыргыз жылкынын өзүңөр билесиңер, характерлери кандай болот. Буту колдору да узун экен, боюбузда бойлуу болгудай, курсактагы мына курсакты салыптыр жаныбар. Туугандар, тайды айта кетсек, дареги аксыда. Так! Опасный тай экен. Жаныбар, өнөрүңөн сен. 90 миң кеми бар туугандар, баазын сурай бересиңер. Дарегин айтып, жанына келип да көрсөңөр болот. Тайдын эти азыр бир аз слабыйраак. Буюрса өнөргүч жылкы экен. Моюн баш. Ушундай туугандар. Баалар айтылды, дареги айтылды. Номерлерге байланышка чыгасыңар. Кимге жаккан болсо, тай мына көрүп тургандай жакшы тай экен.